Биздин азыркы депутаттар эки жүздүү патхалим, коррупционер и дагы эмнеде канча негативный ат болсо ошонун баардыгына татый тургандар отуруп алды да. 2011 жылдан 2017 жылга чейинки аралыктагы Кыргызстандын өлкө жетекчилиги тарабынан жүргүзүлгөн саясатка, анын ичинде кетирилген кемчиликтер менен катар жетишилген ийгиликтерге ким жоопкерчилик тартышы керек деген суроо коомчулуктун кызуу талкуусуна алынып турганчак. Жогорку кеңештин депутаттарынын басымдуу бөлүгү жоопкерчилик бир гана экс-президент Алмазбек Атамбаевде деген позицияда турушат. Датка кемин Батукаевна чыгып атат. Да көп нерселер, балким биз билбеген. Мунун баардыгын тийиштүү орган аныктап чыгат. Бирок биз саясатын көрсөтө алабыз. Биздин күч менен, биздин жол менен саясат жүргүзгөнгө укук коргоо органдары өзү баасын берет. Ушул 6 жыл мамлекетти башкарганда бир гана Атамбаев жалгыз иштеген эмес. Атамбаевдин башкаруусунда азыркы ортого чыгып сүйлөгөн, сүйлөбөгөндөр, ушул палатада отургандардын баардыгыбыз бийликте турганбыз. Аны моюнга алышыбыз керек. Ошол убакта кандай коррупциялык схема болобу, ошол убакта кандай мыйзам бузуулар болобу, ошону баардыгыбыз чогуу аткарганбыз. Себеби дегенде ошо бийликте турган убакта ошол убакта эмне үчүн ушундай нерсени көтөрүп айткан эмеспиз? Азыр эми бийликте түшкөндөн кийин ошол убакта мына азыр элдин баары билип турат, коомчулук көрүп турат. Атамбаевдин төрөлөгүндөгү адамдар азыр бүгүнкү күндө башкача сүйлөп атат. Ошол убакта Атамбаевди төрөктөп алып бизди жолотпой аткандар азыр башкача сүйлөп атат. Бул мырза адамдарга такыр жарышпайт. Мындай кылганчы мен ошондуктан айткым келет. Эгерде биз Атамбаевдин убагында мыйзам бузулган болчу болсо, коррупциялык ишмерлик кеткен болчу болсо, анда биз ушул палатада отуруп, баардыгыбыз депутат болуп, комитеттен чечим кабыл алып бергенбиз, жогорку кеңеште мыйзам кабыл алып бергенбиз, ошого кол көтөргөнбүз, анда баардыгыбыз бирдей жооп беришибиз керек. Эмне үчүн жоопкерчиликти бир адам тартыш керек? Эскерте кетсек, 2011 жылы Өмүрбек Бабанов премьер-министр, Асылбек Жээнбеков жогорку кеңештин төрагасы. 2012 жылы Жантөрө Сатыбалдиев премьер-министр, Асылбек Жээнбеков жогорку кеңештин төрагасы. 2014 жылы Жомарт Оторбаев премьер-министр, Асылбек Жээнбеков төрага. 2015 жылы Темир Сариев премьер-министр, Асылбек Жээнбеков парламент спикери. 2016 жылы Сооронбай Жээнбеков премьер-министр. 2017 жылдын 27 апрелинен тартып Чыныбай Турсунбеков жогорку кеңеш төрагасы. 2017 жылы Сапар Исаков премьер-министр. 2017 жылдын 25 октябрынан тартып азыркы учурга чейин Дастан Жумабеков парламент спикери. Экинчи лицо болуп, биринчи лицо болуп премьер-министр көрсөтүлгөн айырды. Премьер-министр кайда каякта карап жүргөн ошондо? Атамбаев эмне десе эле боло берген, эмне анда булардын баардыгынын башы жоктор болуп калабы? Анда жалаң көчөдөн алып келип койгон бомжаларды алып келип койгон болобу? Өздөрүнүн сөзү жок болсо, ою жок болсо, айта турган бир алдыга жыла турган эч кандай позициясы жок болсо, анда премьер-министрдин же болбосо спикердин местосун ээлеп, должность ээлеп эмнеге отурушат алар анда? Ушулардын ошол убактагы периодтагы Атамбаевдин правлениясындагы ким жогорку бийликти ээлеген бийликтеги чиновниктердин баардыгы ушу Атамбаевди ушуга алып келген ошолор деп эсептейм. Ошолор Атамбаевге кандай күнөө коюлса, ошолорго андан кем эмес күнөө коюш керек. 3 жылдан кийин Жээнбековду кол тийбестиги маселеси көтөрүлүп калышы мүмкүн. Эгер системанын болсо. Бирок мындай маселелер негедир коомчулуктун назарынан сыртта калтырылууга аракет көрүлүп жатканы сынга алынат. Маселенин баары айыптуу катары бир гана экс-президентти көрсөтүп, өздөрүн элита бойдон сактап калууга аракет кылууда турат. Бул күндөрү орун алып жаткан көрүнүштөр саясий аренада келерки жылдары да кайталанбайт дегенге кепилдик жок. Эмдиги жылы парламенттик шайлоо болот. Президенттердин өз билемдигин жок кылышы үчүн, рул баатырлыгын жок кылышы үчүн системаны жок кылалы. Анткени биз төшөткөнбүз, аркайыпты жок кылса деле болду, кобалатты 2005 жылы. Бермеди. Изабега, Рамазан бей. Акайып кетти болду. Жок, Бакиев андан өттү. Кокуонун үчүн Бакиевди кетирсе деле болот деген биз жок. Соттодук Бакиевди почтуда. Кара болду. Атамбаев андан өткөн монстр болду. А бүгүн Атамбаевди камасак эле өзгөртөт деп атасыңар. Жок. 3 жылдан кийин Жээнбековду кол тийбестиги маселеси көтөрүлүп калышы мүмкүн. Эгер системанын болсо. Кайра эле кийинки парламенттик шайлоого келүү үчүн учурдагы бийликке жанталашып кызмат кылуунун артында албетте жеке кызыкчылыктар турганын белгилегендер аз эмес. Саясатчы Адахан Мадумаров болсо, өлкөдөгү башкаруучулуктагы абал тууралуу буларды айтат. Мына бүгүн өзүңүз айтып аткандай сабатсыздык, маданиятсыздык, анан кандай болсо дагы акча тапкандык, шылуундук,
көз боюмаушулук менен жашап аткан адамды ошондо баягы төргө келип калышты да. Депутаттар сүйлөп атат дейт. Атамбаевдин дарегине не деген шылдык сөздөрдү айтып атат. Кече ким элем, кече сен баягы чиркей элем экөөбүз сөз кылган. Ызылдап ошо кишинин жанында жүрчү элем. Бүгүн жолборс болуп калдың да. Боло албайсың. Бүгүн канчалык ыркыраба? Кеч, балам, кеч. Кеч болуп калды. Ыркыраба бүгүн. Албетте ал жакта он чактысы бар мына биз менен отурат. Калгандары чимкириктеп эле салаңдап көгөрүп отурушат да коркуп. Адал мээнет менен өтөп берген ак кызматыңыз, эрдигиңиз, акылман көрөгөчтүгүңүз үчүн сиз Кыргыз Республикасынын баатыры, эң жогорку артыкчылык даражасы ак шумкар өзгөчө белгисине татыктуусуз. Сизге элибиздин атынан чоң сыймык менен тапшырам деген үмүттөмүн. Президенттик кызматка киришкенден кийин биринчи жарлыгым ушул жарлык болот. Урматтуу агайын туугандар. Кыргызстандагы саясий кырдаал коомчулуктун көпчүлүк катмарын кооптонууга сала баштаганы айтылууда. Айрым талдоочулар экс-президент менен азыркы ажоонун ортосундагы жагдайды радикалдашуу деңгээлине жеткенин эскертишет. Мындай мүнөздөгү саясаттын арты ары кооптууда, ары өлкө үчүн зыяндуу болушу толук мүмкүндүгү белгиленет. Кымбаттуу кыргызстандыктар, президенттик кызматка талапкерлигимди көрсөткөн, мени алдыга сүргөн партиялаштарыма, үзөңгүлөштөрүмө ыраазычылык билдирем. Элиме ак ниет кызмат кылуу тилегимди колдогон Кыргызстан социал-демократиялык партиясына ыраазымын. Ортосундагы күрөш бул радикалдашып калды да. Булар да биздин коомубуз үчүн, жалпы эле мамлекет үчүн чоң зыян болуп калышы мүмкүн да. Ошон үчүн мындай ишти өтө этияттык менен, өтө дыкаттык менен туура чечим чыгарбаса болбойт. Кайсыл бийлик болбос. Ал эми жогорку кеңеш болсо бул араздашууда негизинен учурдагы президенттин позициясын колдогон болуп, чындыгында болсо жөн гана убактылуу пайдаланылып жаткан курал болуп турганы айтылат. Эл атынан анан дагы чын жүрөктөн адилеттүүлүк үчүн күрөш кылып жаткандай көрүнүш берүүгө жан үрөгөн мандат ээлеринин бул аракеттеринин да акыр аягы өлкөнү алга эмес, артка жылышын шарттап жатканы эскертилет. Бүт бар бул күлкү шоу болуп калып атат да. Анан эми ушундай парламент турганда ошондой элдин көйгөйү, негизги маселе кандай чечилишин элдин баары эле билип калды. Негизги маселелер бул парламент турганда чындыгында каралбайт да, чечилбейт дагы да. Парламенттик бийликтебиз, президенттик бийликтебиз баары бир президенттин ишараты менен көпчүлүк учурда болот да. Эми бүгүнкү акыркы мезгилдерде ошол парламенттин иш жайы, иш жөнү жалаң ошол экс президенттин маселеси болуп калды. Мамлекетте чечилиши керек болгон толгон токой көйгөйлөр турган чакта, негизги максаты катары оппозициялык маанайдагы тараптар менен күрөшүүнү көздөгөн бийликтин учурдагы аракеттери аргасыздык катары да сыпатталат. Болбосо мамлекетти башкарууну колго алган соң алга жылууга, элдин социалдык экономикалык шартын жакшыртууга болгон күчтү жумшоого кантип болбосун. Саясий чыңалууну токтотуп, багытты ушу мамлекеттик өнүктүрүүгө жумшаса жакшы болот эле. Эми артында карап турсак, мына бийликтин калган бутактары дагы ой кокуй бүгүн ой эмне болуп кетет эми деп азыр тиги неменин багыттын баардыгы эле өкөө болуп калды да. Өлкө аймагында болсо ар кандай деңгээлдеги көйгөйлөргө байланыштуу нааразычылыктар да байма бай орун алууда. Баткендеги чек ара маселеси кайрадан чыр чатактын келип чыгышын шарттаса, сокулук жергесинде жер казууга байланыштуу жергиликтүүлөрдүн каршылык акциясы орун алды. Бийлик тарап, анын ичинде өкмөт менен парламент да мындай көрүнүштөргө оппозиция менен күрөшкөндөй ыкчамдуулугун, чечкиндүүлүгүн көрсөтө албаганы сындалат. Каршы чыкканда ошого күч органдарын чакырышып, баарын ошо элден чыккан айылдын патриоттор десек жаңылбайбыз. Булардын баарын кармап кетишти. Эми булардын оюнда ошо коркутуп, үркүтүп, карьерди иштетип, өздөрүнүн кызыкчылыгына акчаларын чыгарып, дальше кетишет. Андан башка эчтеке болбойт. Карапайым эл арасында болсо, экс-президент менен учурдагы президенттин ортосундагы терс маанайдын өлкө үчүн кереги бар же жоктугуна байланыштуу эки ача пикирлер бар. Бири Атамбаевдин оппозициялык мүнөздөгү аракеттерин туура көрсө, башкалар үчүн мындай таарыныч кооптонууну гана пайда кылып отурат.
проблеманы көйт бөйлө жакшынака келишим менен келишип иштесе болор эт да. Мен ойум да. Алман зыяндан башка пайдасы жок да кыскасы. Өкөнтүрөшү эми нестабилизация калып келет. Элди бөлүп жарган калып келет. Анан ошондой болсо экономикалык өсүш каяктан болот да? Чоң жоготуу учурайбыз да. Бул эми жакшылык апарбайт кыргыз эли. Бир ууч кыргыз элибиз 6 миллион бир аз ашты окшойт, 6 миллион кыргыз эл. Эми ошо 2 анан 3 4 бөлүнүп турсак, бири Атамбаевке кетет, бири бияка кетет, бири орто жолдо калат, бири дагы бир нейтральный абалда калып калган учур болуп калат. Ошол жактары өтө жаман. Азыр эми көрбөйсүңөрбү? Жарылуу. Чындап коркунучтуу болуп атат азыркы. Элдер мындай өзүнчө сезип билгизбеген. Экс президент менен мен тиреши эмес, оппозиция керек. Азыркы Жээнбековго эң күчтүү оппозиция Атамбаев. Эми анда эле күнөөсү бар, бирок андан башка реальный оппозиция жок да. Жөөм тирешүүсү мындай мыйзам чегинде мушташ эмес. Боксерский рингде эмес, мындай мыйзам талаасында чечиш керек. Андай күнө бири бирине себеби оппозиция болбосо аны жаратыш керек деп айтып атпайбы? Өнүккөн мамлекеттер оппозицияны жаратыш керек. А бизде андай оппозиция пока парламент оппозиция боло албайт. Өкмөт болсо баягы пожарный нурон бирок кыйкырса бошотуп коет экен, болсо карап турат экен. Ал ортодо Алмазбек Атамбаевдин уулу Сейтек Атамбаев өзүнүн Facebook баракчасында төмөнкүдөй пикирин жазып чыкты. Мен Сооронбай Шариповичти 1995 жылдан бери тааныйм. Ошол жылы атам эки жогорку кеңештин депутаты болуп, калың журт тараптан шайланып келишкен. Мен анда мектеп таяктап, көп достордон башым чыкпай жүргөн убак эле. Атам менен Сооронбай Шариповичтин достугун чын дилимден суктанар элем. Бири бирине болгон мамиле башкача болчу. Бул тема достук жана азыркы абал тууралуу кененирээк өзүнчө жазам. Азыр болсо Сооронбай Шариповичтин болгон мүнөзү тууралуу жазгым келди. Жөнөкөй, көп сүйлөбөгөн, ар бир сөздү жерден алган адам катары билем. Саясатка биз аралашпасак дагы ар кандай кыйын күндөрдү чогуу өткөрдүк. Ишенсеңер, саясатчынын үй бүлөсү болуу өтө кыйын. Ошол кыйын күндөрдө да бири бирине жөлөк таяк болуп, саясаттын ысыгына жана суугуна бирдей туруштук берип келишти. Сооронбай Шарипович ошол мезгилде дагы өтө сабырдуу болчу. Азыр деле ушундай. Акыркы жолугушубузда Сооронбай Шарипович мага эки бир тууган, эки дос таарынышса дагы бул жагдай үй бүлөлүк мамилеге таасирин тийгизбеш керек деп айткан эсимде. Алмаз Шаршенович Жээнбеков менен чын дилинен дос болгон. Айттың, бирок Жээнбеков арам ойлоп жүргөн тура. Чоң саясатта эч качан дос деген болбойт. Болгону жеке кызыкчылык гана болот. Шектүү деп 6 пункт табылды. Калган 3 пункт боюнча негиз деп эсептейт. Экс-президенттин кол тийбестигин алып, президенттик жылдарында мыйзам бузууларга барды деген негизде Алмазбек Атамбаевди жоопкерчиликке тартууга аракет кылып жаткан жагдай тууралуу коомчулукта, анын ичинде саясий чөйрөдө да карама-каршы пикирлер күн сайын кызуу талкуулардын келип чыгышын шарттап отурат. Биз эми азыр Атамбаевка байланыштуу жеке өч алуудан, жеке таарынычтардан өйдө болушубуз керек. Ал мурда антип койду, мынтип койду деген ал өзүнчө маселе, бирок биз системдик маселеде алганда ушул абдан жаман өнөкөт болуп, кийин ар бирибиздин өзүбүздүн башыбызга келбесе экен деген тилекти айтып атам мен. Биз азыр дагы коом өзгөчө парламентке сын абдан күчөдү. Любой бийлик менен иштеше берем деген саясатчылардан эл кадимкидей жийиргенип калды. Жеке таарынычтардын арты менен экс-президенттен өч алууну көздөгөн маанайдагы депутаттардын атайын комиссиянын негизги курамына киргизилишин КСДП партиясынын жетекчилиги кескин түрдө сынга алат. Бул көрүнүш ачыктан ачык адилеттүү териштирүү болушуна жол бербейт деген таризде. Значит, они нарушают статью 28. Жогорку кеңештин регламенти тууралуу документте парламент мурдагы президентти экс макамынан ажырата алат деген норма жок. Комиссия түзүү үчүн атайын токтом чыгышы керек. Биз Эркин Тоо гезитинин жаңы санын алдык. Анда эч кандай токтом жок. Основными игроками в комиссии являются те депутаты, у которых есть свои личные обиды для сведения счетов с экс-президентом. Кызыкчылыктардын конфликти жок. Регламентке ылайык. Күтүлгөндөй эле Атамбаевдин кол тийбестигин жокко чыгарып, коюлуп жаткан ар кандай мүнөздөгү айыптоолорду күч органдары иликтеп, анан керек болсо жоопко тартуу жагын ишке ашырууга жан үрөп жаткан депутаттык комиссиянын демилгесин парламент көпчүлүк добуш менен колдоп берди. Бирок тараптар, анын ичинде белдүү саясатчылардын айрымдары да муну акылга сыйбаган кадам катары сыпатташууда. Биринчиден, эгер алар конституцияны тебелеп, мыйзамды тебелеп өтүп анан тиги кишинин кол тийбестигин алышса, эртеби кечпи жоопкерчилик өздөрү тартылат. Неге? Себеп
Bular geçe mayda kabul alğan tez şaşıp kabul alğan mıyzamdı negizinde alğan bolsa düynölük praktikada uşunday bar da. Mıyzam artka iştebeydi. Ağa. Eger de uşul öte da bir jagdaydı jamandıkka tartuu boyunca artka iştebeydi. Jagdaydı jeñildetüüge bolsa işte. Atambayevti jakşı görösüzbü, jaman görösüzbü, kargaysızbı, maktaysızbı, ekinci mesele. Ajoogo tüzdön tüz köz karandılığın açık ele körsötüp oturgandığı üçün uçurdagı parlament toluğu menen mandatın tapşırıp, kezeksiz şaylığı ötkörüü talabı da tuş taraptan aytıla başladı. Deputatlar arasında da bul demilgeni kötörüp çıkkandarı var. Birok mınday jolgo baruuga el ökülörünün erki da, çaması da kelbey töngdönöt. Урматтуу Ирина Юрьевна, сиз өзүңүзгө жооп бериңиз, анан парламент таркасын деп атасыз. Анда өзүңүздөн баштаңыз, өзүңүз мандатты тапшырып кетиңиз. Бул жерде эл шайлаган депутаттар, мисалы үчүн менин шайлоочуларым бар. Менин уадаларым бар, менин жумуштарым бар. Сиз баарына көшөбаңыз. Поэтому Ирина Юрьевна, вот давайте со всех сторон будем смотреть на эту проблему и не покрывать только одну сторону. Ирина Юрьевна, вы оставляете за собой право всегда обвинять и оскорблять коллег в чем-то, но болезненно переносите, когда что-то говорится вам. Вот она в чем солидарность, вот она все продвигается, понимаете? Я не хочу комментировать. Демек, жакын каралыкта Кыргызстандын саясий аренасында туруктуулук, биримдик, өлкөнү өнүктүрүү тууралуу сөз кылууга саясий элитанын убактысы болбойт көрүнөт. Жеке мамилелерден, таарынычтардан, кайым айтышуулардан куралган саясий сериал тартуулоо менен кыргыз элинин убактысы уурдалып жатканына наалыгандар да күн санап көбөйүп жатканы байкалат. Бул өтө жаман өнөкөткө алып келет кийин.